Абдукадыр Хусанов Өзбекстанга, СНГга эмнени таштап кетти достор? Мен пакта койгон жокмун. Ассаламу алейкум, урматтуу футбол көрөрмандар. Жалпыңыздардын котмондо кошула күнүңүздөр менен. Бүгүнкү күндө Манчестер Ситиге жаңадан кошулган Өзбекстан жана мурдагы Ланс клубунун коргоочусу Абдукадыр Хусанов жалпылай официалдуу түрдө Манчестер Сити оюнчусуна айланды достор. Ошол эле мисалы Абдукадыр Хусанов Өзбекстанга, СНГ мамлекеттерине эмнени таштап кетти деген суроого акырындык менен жооп бере берели. Алгач мына ошол Абдукадыр Хусанов Манчестер Ситиге өткөнү менен Өзбекстан элин жана ошондой эле ата энесин, бир туугандарын, жалпылай футбол чөйрөсүнө кимдер аралашкан болсо, футбол чөйрөсүнө аралашканына кимде себепчи болгон болсо, мына ошол инсандарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Анткени мына ушул жемиш алардын бир кылган иш аракеттеринин жыйынтыгы деп эсептейбиз. Ошол себептен Абдукадыр Хусановго тиешелүү жалпы инсандарды Манчестер Ситиге өткөнү менен чын жүрөктөн куттуктап калабыз дагы. Акырындык менен эми Манчестер Сити ошондой эле Абдукадыр Хусанов СНГ мамлекеттери тууралуу жаңылыктарыбызды жана ойлорубузду акырындык менен айта берели достор. Алгач эле Абдукадыр Хусанов СНГ Өзбекстан мамлекетине эмнени таштап кетти? Биринчиден, СНГ мамлекеттерине жалпылай жаш оюнчуларга мотивация таштап кеткен болсо, ал эми Өзбекстан элине жалпылай сыймыктануу, урмат сый да алып келди. Ошол себептен Абдукадыр Хусановду колдогон жалпылай көрөрмандарына чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул сыймык силердики, сыйлык сиздердики. Ал эми мени жалпылай бүгүнкү күндө Абдукадыр Хусановго тиешелүү болуп калат достор. Анткени бул нерсеге жетүү оңой эмес. Ошол эле мисалы скауттардын изделиши, жосом бронеткадан иши жүрүшпөстөн, оюндар жүрүшпөстөн Беларусьга кетиши, андан чыгып барып Франциядан чыгып келип топ 1 даражадагы АПЛга келип кошулушу дагы бүгүнкү күндө кандай десем, жомоктон чыккан баатыр болуп кетти. Ошол себептен эми Өзбекстан элинин бул нерсеге жетишкендиктери тууралуу дагы чын жүрөктөн куттуктап калабыз. Дагы бир рет, ал эми Абдукадыр Хусанов СНГга эмнени таштап кетти? Бүгүнкү күндө Абдукадыр тууралуу адашпасам 1 айдан бери мына ошол Абдукадыр Хусанов Манчестер Ситиге өтүп жатат, медицина тесттерден өттү, башкадан өттү деп айтып келинди. Ошол эле Кыргызстан, Казакстан, Тажикстан жана ошондой эле СНГ мамлекеттеринин башка дагы СНГ эле эмес, дүйнө жүзү боюнча дагы мына ошол талкуу орундалды. Ошол себептен эми бүгүнкү күндөгү топ жаңылыктардан кубанып атканы бул албетте Казакстан, Тажикстан, Кыргызстан. Анткени Өзбекстанда болуп жаткан тойго биз дагы кубандык. Анткени билесиздер, эгерде бир үйдө той болгон болсо, ал нерсеге коңшулар дагы жардам берип, ошолор дагы кандайдыр бир деңгээлде тойдун ляззатын көрөт, өзбекче айтканда ляззатын көрсөт дагы. Ошол жерден бүгүнкү күнү келип, эми биз дагы Абдукадыр Хусановдун Франциядан дагы ошол АПЛга өтүп кетишине, же болбосо Манчестер Ситиге келип кошулушуна чын жүрөктөн кубанып турган чагы достор. Эми жалпылай эле мына ушул нерсенин аркасында эмнелер турат? Ошол Абдукадыр Хусанов кантип келип калды деген суроолор бар. Ал жерде билесиздер, Абдукадыр Хусанов жаш кезинде мына ошол Буняткар академиясынан тарбия алган. Ал жерден тилекке каршы багын таппастан Беларусьга кетүүгө аргасыз болгон. Ал жактан энергетик бугууда толук кандуу оюнга түшкөн, голдор жараткан жана өзүнүн мыктылыгын көргөзө алгандыктан топ 5 чемпионат деп аталмыш Франция лигасынын Ланс клубунун скауттары дагы Абдукадырдын оюнун жактырышкан жана ага талап коюп бүгүнкү күндө Ланска алып кирген болчу. Андан кийин толук кандуу Ланстар дагы өзүнүн көрсөтө алды. Ошондой эле дал менен сүзгөндөрү, жосом коргоонда мыкты ойногондору менен бүгүнкү күндө топ 5 чемпионаттардын эң жетекчиси болгон АПЛ лигасына болгону дагы Манчестер Ситиге келип кошулганы эң мыкты чечим болду. Азыркы учурдагы Манчестер Ситинин акыбалын билесиздер. Коргоонуда бир аз көп эле катачылыктар бар. Ошол себептен Абдукадыр Хусанов бүгүнкү күндө эртерээк мына ушул негизги курам катары майданга түшсө дагы болот. Анткени коргоочулар бир аз алсыздап бара жатат Манчестер Ситиники. Ортодогу ал жерде жайгашуулар билесиздер. Ошол жерден кемчиликтерди көбүрөөк кетирип жаткан жагы дагы бүгүнкү күндө Абдукадырга болушунча эртерээк дебют жасап Манчестер Ситинин негизги курамына кирүүгө түрткү болуп эсептелинет. Ал эми Манчестер Ситиге келгендиктин негизги пайдалары жана жакшы тараптарын айта кетели. Азыркы учурда Абдукадыр Хусанов Манчестер Ситиге келгендигинин негизги пайдасы бул Манчестердин өзүнө. Анткени азыркы учурда коргонуу бөлүгү бир аз аябай эле сус болуп бара жатат. Кемчиликтерди, катачылыктарды көбүрөөк кетирип атат. Ошол себептен Абдукадыр бүгүнкү күндө коргонууга негизги курам катарына түшүүгө дагы талапкер оюнчулардын бири. Андан кийин экинчиден, азыркы учурдагы жалпылай өзбек элин жана СНГ мамлекеттерине сыймыктануучу оюнчусу катары АПЛга келип кошулду. Албетте бул биринчи оюнчу эмес. Адашпасам Брентфордко дагы өзбекстандык бир оюнчу кошулган, бирок ал мынчалык даражадагы темп менен, мынчалык даражадагы кандай десем, күтүү менен кирген эмес да. Мисалы Абдукадырдын Манчестерге келип кошулушун
тынымсыз жана жаңылыктардан угуп жаттык, башка кылаттык, бирок официалдуу түрдө чыгышын биз күтүп аттык да. Ошол сыңарында эле бүгүнкү күндө Абдыкадыр Хусановдун келгендиги жана ошондой эле Манчестер Ситиге качан дебют кылат деген суроолор дагы азыркы учурда көбүрөөк жарап жатат. Эми ошол Абдыкадыр Хусановдун Манчестер Ситиге келгендигинин пайдасы жана ошондой эле кайсыл убакыттарда дебют кылышы мүмкүн. Ошондой эле бүгүнкү күнгө келип Абдыкадыр Хусанов канчалык даражада АПЛга даяр экендигин акырындык менен кыскача айтып кете берели достор. Алгач Абдыкадыр Хусановдун Манчестерге келгендигинин пайдасы бул албетте жалпы СНГ мамлекетте жана Өзбекстанга негизги сыймык катары. Ошондой эле Манчестер Ситинин азыркы учурда коргоонусу бир аз эмес бир топ эле алсыздап бара жатат. Каалаган оюнчуlar кирип барып аралап кетип аткан чагы, ошол себептен Абдыкадыр Хусановдун негизги белгилүү кылган мына ошол желкеси, корпусу бүгүнкү күндө Абдыкадыр Хусановдун негизги куралы катары эсептелинет. Ошондой эле мисалы Өзбекстанда билесиздер, бир сөз бар. Мен урдум эмнею, поезд урду эмне деген сыңарында эле. Поезд урду эмне, Абдыкадыр Хусанов урду эмне. Ошол сыңарында эле бүгүнкү күндө Абдыкадырга ошол нерсеге ишенип алып келген Гвардиола дагы жар жакасынан тартып чыгууга Абдыкадыр Хусановдун негизги мүмкүнчүлүктөрү бар. Азыркы учурда билесиздер, Абдыкадыр Хусановдун жаңы эми дебюттары башталат. Качан чыгат белгисиз, бирок жакынкы 2-3 ойуна чыгышы керек. Анткени Манчестер Ситинин алдыңкы оюндары дагы бир топ кыйын. Ошол эле мисалы Чемпиондор лигасында ПСЖ менен ойноп барат. Андан кийин премьер лигаларда Ливерпуль, Тоттенхэм, Челси, Арсенал, МЮ, Ньюкасл, Ноттингем Форестер жалпылай топ командалар менен мына ошол февраль айында оюндарды алып барышат. Ошол себептен мына ошол топ даражадагы оюндарда Абдыкадыр Хусанов өзүнүн мыктылыгын көргөзө ала турган болсо, анда мына ошол бир айдын ичинде эле негизги курамдын оюнчусуна айланат. Ошол себептен жалпы Абдыкадыр Хусановду аягына чейин көрөлү, байкайлы жана ийгиликтерди каалап калалы. Ал эми Абдыкадыр Хусанов бүгүнкү күндө мына ошол АПЛ лигасына даярбы деген суроого болсо, акырындык менен өзүбүздүн оюбузду айтып кетели. Ооба достор, даярданып келе жатат. Жок дегенде 80% даярдык менен келди. Анткени билесиздер, ошол эле мисалы степендер менен келди. Тепкич менен алгач академияда тарбия алды. Ал жерден бага ачылбагандан кийин дароо эле ошол Белоруссияга барды, дагы бир аз жогору чемпионаттарда ойун алып барды. Ал жерден өзүнүн мыктылыгын көргөзгөндөн кийин топ 5 чемпионатта акырындык менен кошулду. 5-чемпионатка ошол Франция лигасына. Ланста дагы өзүнүн мыктылыгын көргөзүп башка болду, гол жаратты. Ал жерден дагы акырындык менен өзүнө керектүү сабактарды алып келди. Жана бүгүнкү күндө ал жактан дагы толук кандуу топ даражадагы жылдыздарга, ошол эле Рамош башка болсун, эми ошо топ жылдыздарга каршы оюндарын мыкты дарежеде ойной алды. Болгондо эң негизги атаандаш катары ПСЖ оюнчуларына, ошол эле Дембеле болсун, башкасы болсун, баардыгына каршы мыкты дарежеде оюн көрсөтө алды жана сабактарды алып бүгүнкү күндө АПЛга даярданып келди. Эми кандай дарежеде оюндарды алып барат, аны толук кандуу билбейбиз. Болгондо алдыңкы күндөрдө оюндарга түшкөндөн кийин гана сиздер менен биргеликте мына ошол Абдыкадыр Хусановдун оюндарында күбө боло алабыз. Ошол себептен жалпылай өзбек элин жана ошо СНГ мамлекеттерин чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сыймык сиздердики достор, бирок көрүү жана ошондой эле мактануу жалпы СНГ мамлекеттерине тиешелүү нерсе. Абдыкадыр Хусановдун өзүнө жана ошондой жалпылай үй бүлөсүнө ийгиликтерди каалап калабыз. Ассаламу алейкум достор.